Алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууга, туугандар, Россиядан келген Абакандан бир жакшы тору кошко тай чыгат экен, туугандар. Формалары келишкен, бакубаттай экен, кашкалары сонун, өңү түзүү. Көрүп турганыңардай, тору түстүү, туугандар. Кашкасы мына чоң кашка, үч буту ак, туугандар. Көкүрөк, туугандар, анча мынча чоң аттарда да мындай көкүрөк болбосо керек. Үч буту ак экен, туяктары таза, буттарында буга шишиктери жок, туугандар. Баштын формалары дагы сонун, чемпион экен да, туугандар. Соруну көрсөтөйүн, сору дагы квадрат сору. Так, соруну көрдүңөр, туугандар. Сан булчуңдары толу, жылкынын мүчөсү күчтүү. Тайдын ден соолук, ичип жегендери жакшы экен, туугандар. Жаңы түлөп баштаптыр. Дареги аксы да, туугандар. Аркан буттарын көрсөтүп коеюн, буттары таза. Бою канча? Бою примерно ошо бир 45 плюс минус, метр салынбаган, бирок конкретно. Метр салынбаган. Болжолдо ушу 45 деп коет атам, 45, 47 плюс минус. Тайдын баасы канча? Баасын айтың өзүңүз. Баасы 175 000. Кеми барбы? Азыраак кеми бар жолуна. 175 000 кеми бар экен, туугандар. Чемпион мына, төрт жаш экен да, туугандар, алды арты бирдейинен. Баалары айтылды, дареги айтылды, туугандар. Тай кимге жаккан болсо, номерлерди калтырабыз, номерлерге байланышасыңар, туугандар.